Салам, достор! Менин атым Рия. Биз бүгүн орус тилинде сөздөрдү так жана туура айтууну үйрөнөбүз. Резонанс. Резонанс — сөздүн, пикирдин, окуянын жаңырыгы. Адекватный. Адекватный — акыл эси соо адам. Имидж. Имидж — кебете, тышкы көрүнүш. Меценат. Меценат — демөөрчү. Инертный. Инертный — шалаакы, демилгесиз. Аморальный. Аморальный — бузук адам. Идентичный. Идентичный — окшош, бирдей. Актуальный. Актуальный — актуалдуу, азыркы убакыт үчүн мааниси бар. Персональный. Персональный — жеке. Лингвист. Лингвист — тил илими боюнча адис. Концепция. Концепция — бир нерсенин негизги түшүнүгү. Специалист. Специалист — адис. Конфликт. Конфликт — чыр чатак, жаңжал. Форум. Форум — чогулуш, жыйналыш. Гуманность. Гуманность — адамгерчилик. Индустрия. Индустрия — өнөр жай. Эксперимент. Эксперимент — тажрыйба кылып көрүү. Вклад. Вклад — салым. Опыт. Опыт — тажрыйба, ык. Конкурент. Конкурент — эригишүүчү адам. Метод. Метод — теориялык текшерүү же тажрыйбалык иштин ыгы. Азаматсыңар, достор, лайк басып, подписка таштагыла. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, кайыр кош.